Актер Сапар Сайназаров үйлөндү. Кино тармагында комедиялык жанрдагы тасмаларга режиссерлук кылган жана актер Сапар Сайназаров бойдокчулук менен кош айтышты. Бул тууралуу анын досу Максат Давранов билдирди. Анын айтымында Сапардын сүйүктүүсүнүн аты Диана. Бүгүн эки жаштын үйлөнүү үлпөттөйү досторунун курчоосунда белгиленип жатат. Салам Бишкек 2 тасмасында негизги каармандардын образында чогуу ойногонбуз. Эсиңиздердеби? Андан кийин Кайнене, Супергелин, Бунт жана башка тасмаларга режиссерлук кылган досубуздун жакшылыгын тең бөлүшүп, бакыт тилеп жүрөбүз. Сапар менен Диана бактылуу болгула, бешик тоюңарда да кызматта бололу, деген Давранов. Анжелика менен Урмат жарашты. Бул тууралуу Анжелика өзүнүн Instagram баракчасына жазып чыкты. 5 жыл айырмасы бар сүрөт. Экинчи сүрөттө кандай турсак ошондой түштүк. Баарыбыздан дагы айылынын түшкөнү аябай окшошуптур. Айыманын бою бизден ашты. Айтор баары жакшы. Шүгүр бизде. Эсиңерге сала кетсек, акыркы мезгилдерде Анжелика менен күйөөсү Урмат Бекполиев араздашып жүрүшкөн. Эми үй бүлө кайра кошулуптур. Бактылуу болушсун.